Күндүн өзөктүү окуялары менен апрелде жаңылыктар, мен Самат Качканов, саламатсыздарбы? Бизди уят кылып бүттүңүз. Намыс деген барбы сизде? Дал ушундай сөздөрдү айтып, бир жигит спикер Дастан Жумабековго кайрылуу жолдоду. Ал төраганы 3-чү класстын окуучусуна салыштырып, кызматтан өз ыктыяры менен кетүүнү талап кылды. Анын видео кайрылуусунан үзүндү сунуштайм. Намысыңыз болсо, жигиттик, касиеттик сапатыңыз болсо, сизге канчалаган сын пикирлер айтылып атат, элди канчалаган нааразычылык болуп атат, өзүңүз эле арыз жазып кетип калсаңыз жакшы болмок. Сиздин башка чет өлкөлөргө, коңшу мамлекеттерге Кыргызстанды, өзүңүз деле эмес, Кыргызстанды абдан уят кылып жатасыз. Сиздин выступленияларыңызды көрүп алып, эми кирээрге тешик таппай калып атабыз. Мында жалпак тил менен айтканда кирээрге тешик таппай калып атабыз да, урматтуу Дастанбек Арысбекович. Ичине бир жака кайрыларда, эл алдына чыгарда, түз эфирден чыгарда кичине даярданып, хотя бы жаттап алып, анан так-так чыкпайсызбы? Анткени сиз экинчи адамсыз да мамлекетибиздечи. Сиз Кыргызстандын өзүңүздүн эле эмес, Кыргызстандын авторитетин кетирип атпайсызбы чет өлкөгөчү? Мага достор чыгып атат Россиядан, тияктан, бияктан, Европадан. Жазып атышат, силердин төрөганыңар кантет депчи. Кичине даярданып алып чыгыш керек да, урматтуу Дастанбек Арысбекович. Менден кетсе кечиресиз. Бирок чындык ошондой ачуу болот. Сизге караганда мына 3-чү, 4-чү класстын балдары так-так конкретно сүйлөйт да. Эми бул нерсе абдан уят да. Бул абдан уят нерсе да, мына жоопкерчиликти сезиш керек да. Жоопкерчилик сезип, эл алдына чыгып аткандан кийин, вы лицо государства чыгып атканда конкретно даярданып, мына грамотно выступленияларды кылбайсызбы? Качанга чейин сиздин комедияларыңызды көрүп жүрө беребиз? Биз уже тажадык, уялып бүттүк. Мындай ичине намыс деген болсо, өзүңүз арыз жазып кетип калбайсызбы? Ушинтип эле отура бересиңерби? Бул тийип эле ачыбаган камырдай болуп элечи. Уят да, эми бул аябай эле уят да. Жаны кашайган экен. Менимче көпчүлүктүн оюн айтты окшойт. Бүгүн эле Бишкекте бийликке каршы жана бүгүнкү акыбалга байланыштуу митинг өттү. Ага 3 адам катышып, бийлик элди кароосуз калтырды деген айыпты коюшту. Без концлагерда мы? Эмне үчүн бул будет? Эмне үчүн бул будет? Состояние болот, маска. Через чайн ситуация болот. Бомба, карантин болмадан. Карантин сейчас. Чыны-чыны, поэтому. Чогулгандарды милиция таркатып жиберди. Нааразычылык акцияны уюштургандар 23 майда митинг уюштурарын билдиришти. Айтымдарында бул бийликке элдин чыдамы кетип баратат. 23-го. 23-го. Да, у нас будет еще. Поскольку? Так, в лицо, чтобы все знали, чтобы. А что за акция будет, скажите? У нас будет тоже самая мирная акция. У нас этот против сейчас данной ситуации власти. Эми бул жаңы активисттерди колдогондор болобу же жокпу 23-ү көрөбүз. Ал арада кечирим суратуучу отрядтар кайра өз ишин баштады. Азиз Суракматовтун көчөгө бет кап жок чыккандарга айып салынат деген билдирүүсүнө интернет аркылуу жооп берген жигитке куугунтук башталыптыр. Бүгүн мэрди сөккөн Марат Абдыкалыков аттуу жигиттин жазганы мэрге жакпай, үйүнө милицияларды жибериптир. Мына ушундай туугандар, кечирим суратышат окшойт бул жигитте дагы. Интернет демекчи. Интернет жөнүндө мыйзам иштелип чыкты. Ал аркылуу цензура киргизилип, жакынкы күндөрү кың дебейда калат окшойбуз. Мыйзам тууралуу кийинки материалда. Кыргызстандын медиа эксперттери маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору бул бийликтин маалымат айдыңын толугу менен көзөмөлдөп, эми интернетте дагы каршы пикирин билдиргендердин оозун жабуу аракети деп баалашты. Чуулгандуу мыйзам долбоорунун авторлары Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова. Аларды калктын калың катмары таанышпайт. Айрым юристтердин баамында бул мыйзамды депутат айымдар эмес, президенттин аппараты ойлоп тапкан. Понял. Начинаю действовать без шума и пыли по вновь утвержденному плану. Усю. Бул мыйзам долбоорунун негизги максаты оппозициячыл контент менен күрөшүү. Менимче бул ак үйдүн лоббиси.
Эгер маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоорун кабыл алышса, анда бийлик каалаган баракчасын жада калса сайттарды толугу менен жаап сала алат. Мындай чарага негиз катары калп же болбосо такталбаган маалыматты жарыяладың деп көрсөтүп коюшат. Сайттын кожоюну, сайт же болбосо интернет тармагындагы сайттын баракчасы аркылуу калп же такталбаган маалыматтын таркатылуусуна жол бербөөгө милдеттүү. Жана Кыргыз Республикасында тыюу салынып, же чектөө коюлган маалыматты токтоосуздан бекитип салышы керек. Ал эми биздин аткаминерлер жана күч структуралар анык болуп турган маалыматты деле калп кылып чыгарарын бардыгыбыз билебиз. Жакында эле дарыгерлерди жана катардагы жарандарды камераны каратып кечирим сураткан деп коомчулук УКМКнын кызматкерлерин айыптап чыгышкан. Күч структурасы ал маалыматты четке кагып калп деп чыккан. Кийинчерээк эл алдында кечирим сураган жарандар чекистер аларды коркутуп күнөөнү мойнуна алдырышканын билдиришкен. Приношу свои действительно искренние извинения за вчерашнее голосовое сообщение. Один из этих товарищей говорит. Ушул жолдоштордун бири айтып жатат. Сиз калп маалымат берген үчүн күнөөлүүсүз жана аны видео камера алдында моюнга алышыңыз керек дейт. Мен эч нерсе айтпайм деп жооп бердим. Анда алар мага карата кылмыш иши козголот деп билдиришти. УКМКнын кызматкерлери такталбаган маалыматты таркатуу үчүн жаза жок экенин билип турса деле адамдарды коркутушкан. Кыргызстандыктар мыйзамсыздуулукту айтып, нааразычылыгын көрсөтсө дагы бардыгын четке кагып туруп алышкан. Башкы прокуратура текшерүү жүргүзгөнү менен эч ким эч кимге кысым көрсөткөн эмес, бардыгы өз ыктыяры менен болгон деп билдирүү менен чектелген. Эми чындыкты калемсап менен калп деп койсо эле жарай береби? Эгер маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамды кабылдашса, анда каалаган маалыматты такталбаган деп айта берсе болот. Бийлик үчүн ыңгайсыздык жараткан жаңылыктар, комментарийлер, пикирлер бир заматта калпка айланып калышы мүмкүн. Мыйзам УКМК жана башка мамлекеттик органдарга чексиз бийлик берет. Калп же болбосо такталбаган маалымат чыккан күндө ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган калп же такталбаган белгилери бар маалыматка сотко чейинки чектөө киргизүү чечимин чыгарат. Болот Темиров көптөгөн чуулгандуу журналисттик иликтөөлөрдүн автору. Анын куржунунда Матраимов, Абжалиев жана башка таасирдүү кландар жөнүндө олуттуу материалдары бар. Жаңы мыйзамды журналист диктатордук деп атады. За любое сообщение, за любое высказывание своего мнения. Кандай гана пикир жазба жоопкерчиликке тартылып каласың. Мунун кесепети кандай болушу мүмкүн? Биздин мыйзам чыгаруучулар баарыбызды көмүскөгө түртүп жатат. Тагыраагы эл пикирин билдириш үчүн жасалма аккаунттарды массалык түрдө ача башташат. Ал эми фейк аккаунттардын арасында ким тураарын аныкташ өтө эле оор. Асылбаева менен Осмонованын мыйзам долбоору конституцияга каршы келбейби? Тилекке каршы эч ким окубаган бул кызыл китепте эл өз пикирин эркин билдирүүгө укуктуу жана аны эч ким тыя албайт деп так жазылган. Порядок ограничения, запреты и возобновления доступа. Адамдын укуктарын жана эркиндигин чектеген укук ченемдик актыларды кабыл алууга баш мыйзам жол бербейт. Маалыматка карата чектөө, тыюу, жол ачуу тартиби, конституция жана мыйзамдардын негизи иштелип чыгышы керек. Facebook жана Instagram-дагы конкреттүү бир постту же комментарийди дүйнөдөгү бир дагы өкмөт блоктоп сала албайт. Бул себептүү диктатордук Түркмөнстандын гана жолу калат. Ал жакта бул соц тармактар жеткиликтүү эмес. Коронавирус жуктурган жаңы 6 учур катталды. Ошону менен бирге 38 бейтап бүгүн сакайып чыкты дейт штаб. Бишкек шаарынан 31, Жалабат областынан 5, Нарын областынан 2 бейтап. Лабораториялык анализдердин жыйынтыктары терс болуп, булар айыгып үйлөрүнө кайтты. Ошентип жалпы республика боюнча бүгүн айыгып чыгып кеткен бейтаптардын саны 783 болду. Эгерде 783 адам айыгып чыкса, вирус жуктургандардын саны 1117. Вирус азыр 300 ашык адамда эле калыптыр. Бирок чиновниктер Бишкекте оорунун жайылуу коркунучу жогору экенин эскертишүүдө. В связи с чем просим не выходить из дома без крайней необходимости, соблюдать меры дистанции с ограничением контактов и рекомендациями Министерства здравоохранения. Эсиңерде болсо, Бишкекке коронавируска тапшырган анализдин жыйынтыгы менен гана адамдар киргизилсин деген сөз болгон. Ошол сөздү дал ушул айым чиновник айтып чыккан болчу. Экономика артка кеткени байкала баштады. Акыркы бир айдын ичинде өлкөнүн ички дүң өндүрүмү 5,3% түшүп кетти.
Ал эми акыркы 4 айдын жыйынтыгы менен ИДП 148 миллиард 629 миллион сомду түздү. 3.8%га артка кеттик. Бул ишканалардын сооданын, кызмат көрсөтүүлөрдүн токтоп калгандыгына байланыштуу. Бүгүн эле Бишкекте уруксат берилбеген дүкөн ишканаларга айыптар салынды. Инспекторлор рейд кылышып, бир катар объектилердин ишин токтотту. Нарын облусунда болсо базарлардын ишин токтотушту. Дүкөндөргө айыптар салынды. Ошондой эле кошумча блокпосттор коюлуп жатат. Деги тынч эле болсо экен. Чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайм. Аман туруңуздар.